Ассаламу алейкум рахматуллах. Сиздер менен кайрадан Нурсултан Кенжебаев. Бүгүн биз сиздерге исламды жана динди жамынып, адамдардын алдап акчаларын алып жаткан Инстаграм жана Телеграмдагы бир канча группалар тууралуу сиздерге маалымат бермекчибиз. Бул видеону башка досторуңуздар менен да бөлүшүп коюңуздар. Иншаллах, пайдалуу болот. Анда эмесе кеттик. 21-кылым, интернет заманы. Баардык нерсе онлайнга өттү. Онлайн окуу, онлайн курстар, онлайн сатып алуу. Ошону менен биргеликте эле мошенниктер же шылуундар да онлайн адамдарды алдаганга өтүштү. Бул алар үчүн алдаганча ыңгайлуу жана коопсуз. Эгер ал Телеграмда болсо, андан да коопсуз. Себеби ал Телеграмдагы маалыматтарды Телеграм эч кимге чыгарып бербейт, жада калса мамлекетке дагы. Менин бул постту даярдоомо себепчи болгон дал ушул Телеграмдагы «Аллахка шүгүрчүлүк, Аллах жолуна» деген ушул группалар себеп болду. Мага бул жерге өзүнүн 8,5 миң сомун кантип алдатып жибергенин бир эже өзү чалып айтып берди. Булар кандай жол менен алдайт, кантип адамдарды ишендирет? Булар тууралуу сиздерге алдыда кененирээк айтып бермекчибиз. Анда эмесе бул окуя кандай болгонун сиздерге баштан айтып берейин. Бул эже Инстаграмдан дал ушул блогерша кыздын дал ушул группаны реклама кылганын көрөт жана ссылка аркылуу ошол группага кирет, Телеграм группага. Силер акчаңыздарды 8ден 10 эсеге чейин көбөйткүңөр келсе, Телеграм каналга Алияга жазгыла. Алия бул сферада жарым жылдан бери иштейт. Эң башкысы, 100% кепилдик берет, так что переходите. Кирип, менеджер менен байланышат. «Мен ушундай акча көбөйткүм келип атат сиздерге, ал үчүн эмне кылышым керек?» — дейт. Ал менеджер айтат: «Бизге 3000, 2900 сом акча которосуз жана сизге 5 саат ичинде ал акчаңызды 50 000ге, 100 000ге жана 320 000 сомго чейин көбөйтүп беребиз», — дейт. Жанагы сумманы укканда ал эже дароо макул болот, 2900 сом акчаны которот жана арадан 5 саат убакыт өткөндөн соң жанагы менеджер кайра байланышат. «Ура, куттуктайбыз, сиз аябай жолдуу аял экенсиз, сиздин салган акчаңыз жолдуу болуп, сиз 320 000 сом утуп алдыңыз». Элестетип жатасызбы, 320 000 сом 5 сааттын ичинде. Анча акчаны укканда жанагы эже шок болуп калат. 320 000 сом 5 сааттын ичинде. Оюнда Парижге барат, оюнда Дубайга эс алуулар, иши кылса ушундай ар кандай ойлор келет. Анан жанагы менеджер кайра айтат: «Бирок сиз ал акчаны алыш үчүн ал акчанын 10%ын алдын ала төлөшүңүз керек». Анан жанагы эже: «Бизде азыр анча акча жок, мен болгону жанымда 8,5 миң сом акчам бар». Анда жанагы менеджер: «Макул, сиз анда ал акчаңызды бизге которуңуз, калганын биз кошуп төлөп турабыз. Анан акчаны алгандан кийин сиз бизге акчаны чыгарып бересиз». Ошентип келишет. Арада жанагы менеджер кайра айтат: «Сиз бизге видео отзыв тартып жибериңиз, мен ушунча миң сом акча утуп алдым, баарыңар ишенгиле, ойногула, уткула», — деген сыяктуу видео тартып берүүсүн суранат. Жана эже макул болот, как будто 320 000 сом акча утуп алган, баарыңар ойногула, уткула, мына мен ушунча 320 000 сом акча утуп алдым деп видео отзыв жиберет жана 8,5 миң сом акчаны да которот. Анан ошентип жанагылар дагы бирдемсе бирдемселерди айтып, «Бизге дагы акча которушуңуз керек», — дейт. Анан ошол жерде жанагы эже алданганын түшүнөт, бирок өтө кеч болгон эле. Ушул группа тууралуу сиздерге, достор, дагы бир маалымат айта кетейин. Ушул группага кирсеңиздер, жалаң ушундай колунда бир сом акча жок, ушул группага киргиле, «Кудайга шүгүрчүлүк группасына рахмат, мен ушунча акча утуп алдым, баарыңар ойногула, уткула» деген отзывдар, бирок колунда бир сом акча жок. Салам, достор, кандайсыздар? Ушу Телеграммада «Аллахка шүгүрчүлүк» деген группага катышып, 3000 сом акча салып, 95 000 сомдун ээси болдум. Сиздер да ойноңуздар, утуңуздар. Ассалому алейкум. Мен «Альхамдулиллах» жана «Кудайга шүгүр» группасына подписаться этип, 2900 сом акча которуп, 39 000 кылып акча алдым. Бул деген эмне? Бул деген жалаң ушинтип видео отзыв жиберип, жанагы эжегедей болуп алданып калган инсандар, ишенчек инсандар. Анан булар адамдарды өзүнө тартуу үчүн бир 50-60 адамды алдагандан кийин бир сакалчан байкени же бир жоолукчан эжени же бир жашы улуураак инсанга акчасын чыгарып берип турушат. Себеби баардыгын эле алдай берсе, адамдар ишенбей калат. Ошол акчасын чыгарып берет жана видео отзыв тарттырат жана ошол группага жиберип турат, адамдарды алдап өзүнө тартуу максатында. Саламатсыздарбы, урматтуу Алхамдулиллах фонддун катышуучулары! Мен бүгүн өзүмдүн 2900 сом салып, 40 819 сомду мен бүгүн жаңы эле алып келдим. Мынакей чеги. Мен ушу Андыктан ушундай Телеграмдагы, Инстаграмдагы акча көбөйтүү, адал акча деген сыяктуу группаларга эч качан ишенбеңиздер, достор. Анан дагы булардын өтө бир мындай ключевой сөздөрү бар экен алдай турган: Аллах жолунда, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн, мен жоолуктамын, мен сиздерди алдап кетпеймин деп, ушундай өтө бир исламдагы инсандай эле ушундай алдайт экен, достор. Андыктан ишенбеңиздер, өзүңүздөргө сак болуңуздар. Эскерткин, эскертүү ыймандууларга пайда берет дейт. Ассалам алейкум рахматуллахи ва баракатуху.